Ырларында сырларды каткан Арстанбек Буйлаш уулу. Кыргыз, казак элинде төкмөлүк өнөрү бар. Төкмө акындар элдин санаасын, каадасын, тарыхын ырларында чагылдырып беришер эле. Айрым акындар ойчул, оолуя болушкандыктан, элдин келечеги боюнча да ырларында сөз ачышчу. Алардын бири төкмөлүк менен олуялыкты айкалыштырып жүргөн Арстанбек Буйлаш уулу. Анын жашап өткөн өмүрү көптөгөн көрүүчүлөрүбүздүн суранычы менен каналыбызда. Арстанбек Бойлаш уулунун атасынын өз аты Бойлош, апасынын аты Төрөкан болгон. Атасы колунда бар бай киши болчу. Анын эки аялы болгон экен. Бойлош бийдин байбичесинен беш баласы болсо, токолунан эки балалуу болот. Арстанбек болсо Бойлош бийдин токол зайыбынан төрөлөт. Кийинчерээк Бойлош токолу Төрөканды кое берет, ажырашып кетишет. Бойлош бий зайыбы Төрөкандын оокат тиричилигине каарлашпай коет. Ал токолунун колуна талак катын берип, анысынын башын биротоло ачып жиберген болчу. Аялы бараарга жери жок, бала чакасы менен байдын үй бүлөсүнүн кем бүлөсү болуп жүрө берет. Ошентип, Арстанбек салбар энесинин салбар уулу болуп, башкача айтканда, бошотулган эненин уулу болуп, улуу катындын балдарына тең ата боло албай чоңое баштайт. Төрөкан эл көчсө көчкө илешпей, жыртык кара алачыгы, жаш балдары менен жатакта калып же котордо мал четинде көчүп жүрөт. Бойлош бий токолуна жарытылуу саан мал таштап жана уул талканын да камдап берген эмес. Төрөкан же Бойлоштон биротоло кол үзүп кете албай, же анын укуктуу зайыбы болуп, улуу катыны менен тең укукташ болуп, кенен оокат, кенен ашка жете албай, замандын тузагына тушалып, чүрпөлөрүн эптеп багып жүрө берет. Тоюна тамак ичпей, үстүнө курмушудан башка кийим кийбей, жаш Арстанбек эптеп жерден боорун көтөрүп, тестиер болуп жетилет. Кичинекей Арстанбек бийдин баласындай эмес, кулундай эле мамиле көрөт. Адабиятчылардын тили менен айтканда, оту менен кирип, гүлү менен чыккан жашоо. Салбар баласы Арстанбек оокат карага жарап калганда, Бойлош аны козу анан кой кайтартат. Бойлоштун миңдеген коюн кайтарган малай койчулар менен Арстанбек укукташ болуп, бир жыл бою койчулук кылган экен. Чабандык адамга кичипейилдикти жана мээрим көрсөтүү менен башкаруучулукту үйрөтөт. Ошол себептен баардык пайгамбарлар жашоосунун кайсы бир убактарында чабандык кылгандыгы айтылат. Арстанбек Буйлаш уулуна чабандык иши кичипейилдүүлүктү жана сабырдуулукту үйрөткөн. Арстанбек 12-13 жашка келген кезинде бир күнү таң эртең менен атасынын үстүнө түш көрдүм деп кирип барат. «Атаке, кой четинде түндө жатып түш көрдүм. Кош өркөчү баладай ак төөгө минип алыпмын. Боз төө чепкен экен үстүмдөгү кийгеним. Ак дөбө жерге чыгып алыпмын. Ак комузду колго алып чертип жаткан экенмин. Ак дөбөнү тегеректеген казак, кыргыз калың эл черткениме тегиз ыраазы болуп, алкап батасын берип жатыптыр», – дейт. Атасы: «Түшүң түш келсин, зоболоң зор болсун», – деп жормуш болот да: «Жамандын түш көргөнү да жаман, жүр, салбар», – деп Арстанбекти үйдөн кууп чыгат. Ал кездерде Арстанбек бир эки күү черте коюп, комузуна анча мынча үн кошуп, төкмөлүк өнөрүн таптай баштаган болчу. Андыктан айыл арасындагы, элдин башы бириккен жерлерде комузун күүгө салып, кичинелигинен тарта эле элдин эрмегине айланат. Кожо жашка окшогон чакан жумок поэмалардын ар кайсы жеринен айтып да жиберет. Уккан эл «Колуңдан айланайын, үнүңдөн айланайын» деп Арстанбекти алкашып, анын комузунун күүлөрүн жана төккөн ырларын жактырып уга башташат. Бирок анын салбарлык турмушу кендирин кесип, арманын арылдатпады. Атасы эл арасында канчалык алымдуу киши болсо да, жалындап чыгып келе жаткан жаш баласынын кадырына жете алган жок. Жаш Арстанбекти курбулары да, улуу катындын балдары да канчалык «Бойлош бийдин салбар болгон кем тукуму» деп шылдыңдап сындырмакчы болушса да, Арстанбек капарына алып да арданчу эмес. Ыгы келсе, байбиченин балдарын уруп, кийимин тартып кийип, атын жыгып минип, аш той аралап чаап кыйнайт. Бул кылык үчүн атасы Бойлош канчалык жазалап жүрсө да, бала андай шайкелеңдик кылыгын койбостон, кайта ого бетер кычап, күчөй берчү экен. Арстанбек 14кө чыкканда атасы берген комузун безилдетип, комузга жана төкмөлөккө болгон ышкы ан сайын артат. Арманы менен күйүтүн күүгө салып, ыр кылып төгүп боздогон Арстанбек дартынын дабасын динден тапкан. «Жүрөктөр бир гана Аллахты эстөө менен жай табат» деп аятта айтылгандай, Арстанбек да тилинде Аллахтын атын зикир кылдыруу менен бейкуттукка жеткен экен. Арстанбек Бойлаш уулунун келечекти көрө билген оолуялыгынын башаты мына ошол зикирлеринде. Бир жолу айтылуу Алымбек датка аскерлерин жиберип, Бойлошту баш кылып, Тынымсейит уруусунан дагы беш алты билги кишилерин анжыянга чакырат. Кыязы алардын Алымбек датканын алдында кандайдыр бир жазыгы болсо керек. Ошондо Арстанбек атасынын анжыянга бара жатканын угат да, «Мен да силер менен кошо барайын» деп атасынан суранат. «Сени ээрчиткидей биз тойго бараткан жокпуз», – дейт атасы Арстанбекти кагып. Анан жөнөп кетет. Алыска жол тартып, эл аралап көрсөм деген көксөө Арстанбек эми делөөрүтүп, санаасын тындырган жок. Атасынын айдалып баратканы менен анын эч кандай иши болбоду. Ошентип, аны атасынын артынан жөнөсөм экен деген ой чырмап, алпурушуп, баардык аракетин кылат. Натыйжада чоң үйдөгү күң катындын балдарынан бир кунанын уурдап минип алып, комузун койнуна катып, атасынын артынан Анжиянды бет алып жөнөп кетет. А Анжиянда болсо Алымбек датка бойлошту баш кылып, Тыным Сейитти мыктыларын ак үйлүү набакка салып, сурак кылып жаткан. Бул учурда Арстанбек да Анжиянга жетип барат. Бирок атасын издебестен шаар аралап, шаардын чет жакасындагы кыргыз айылын кыдырып, комузун чертип, ырдап жүрө берет. Арстанбектин черткен комузу жана ыры бул өрөөндөгү кыргыздардын арасында бир далай даңаза болот. Бир аркалык комузчу бала келип, эл кыдырып, комузун чертип, ырдап жүрөт, комузду укмуштуу чертет экен, ырдаса булбулдай сайрайт деген кабар Алымбек даткага жетет. Алымбек угаары менен саркерлерин чаптырып, бул аркалык комузчу баланы издетип таптырып алат. Арстанбек чакырылтып келген учурда Алымбек датка төкмө комузчуларды жыйнап алып, чарбактын ичинде жолдош жоролору менен тамаша кылып отурган. Адегенде аркалык комузчу баланы мыкты комузчулары менен беттештирет. Арстанбек Алымбек датканын комузчуларынын тапшырган күүлөрүнүн баардыгын чертип берет. Анан датканын уруксаты менен өзү күү чертип, датканын комузчуларына тапшырат. Алар Арстанбектин тапшырган күүлөрүнүн бирин да аткара алышкан эмес. Ошентип, Арстанбек өнөрү менен даткалардын алдында бир далай сыйга жетишкен. Бир топ күн бою Арстанбек бар өнөрүн чыгарып, даткаларга эрмек болуп, алардын көңүлүн алып, мактап төгүп жүрө берет. Арстанбектин төккөн ырлары даткалардын көңүлүнө аябай жагат. Алар Арстанбекти өздөрүнө төкмө акын кылып алууга ниеттенишет. Арстанбек даткалардын көңүлүнө ыры жана комузу менен киргенден кийин гана аларга өз жайын айтыптыр. Тыным Сейиттин мыктылары ошентип Алымбек датканын туткунунан бошоп, Арстанбектин тапкан олжо буйласын артынып алышып, элине келишет. Арстанбек болсо Алымбек датканын жанында калат. Арстанбектин Алымбек датканын жанында калгандыгы Арстанбек Буйлаш уулунун өнөрүнүн өсүүсүнө жана анын калың элге таанылуусуна чоң себеп болгон. Анткени ал датканын жанында жүрүп, көптөгөн той тамашалардын үстүндө жүрүп калат. Эл көрөт, жер көрөт дегендей. Айтор, аты алайга, даңкы далайга жетип барып, Кокон хандыгынын аймагындагы белгилүү инсанга айланат. Көптөгөн комузчу ырчылар менен учурашып, беттешкендерин бет алдырбай жеңчү дешет. Жыл маалы болду дегенде Арстанбек Алымбек даткадан уруксат алып, көп олжо буйла менен элине кайтат. Ошондо анын жетишкен даңкы бир нече атка арткан олжосунан алда канча ашып түшүптүр. Салбардын уулу деген ат менен айылынан кеткен Арстанбек уулу акын, ойчул, олуя деген урматтуу сыпаттар менен айылына кайтып келет. Ошондо эл Арстанбекти жорго менен жолдон тосуп алышат. Ага көрсөткөн элинин сый урматы өтө чоң болчу. Ошол күндөн тартып бир да каадалуу той тамаша Арстанбексиз өтпөй калат. Арстанбек акындык өнөр жана комуз чертүү жагынан Анжиян арканы кошо басып, казактын акындары менен айтышып, домбурачылары менен чертишип, казак журтуна да бир далай белгилүү болгон. Ал эл арасындагы лөк акын болуп, кадыр сыйга ээ болгон кезде сарбагыштар менен бугулардын мамилеси бузула баштайт. Сырт сарбагыштары бугу уругунан таркаган Тыным Сейит уруусуна да кысымчылык көрсөтө баштайт. Ошол учурда Арстанбек атасы жана агайын туугандары менен бугулардын чоңдорун караан кылып, көлгө көчүп келет. Ошол боюнча Арстанбек өлөр өлгүчө көлдүн тескейиндеги чычканды жер деп өткөн экен. Акын кыргыз эли башынан өткөргөн бир нече зор окуяларды көргөн. Кокон хандыгынын кыргыз элине кылган бийлигин көрсөтөт. Бугу менен сарбагыштын бир нече жыл созулган кан төгүлгөн чабыштарын көрүп, буга өзү да катышат. Кененсарынын кыргыздарга кылган чабуулу да Арстанбектин тушунда болот. Падышалык Россия кыргыздардын жерин чаап, каратып алып, кыргыз элине бийлиги жүргүзгөн замандын да чекебөлүн көрүп калат. Бир сөз менен айтканда, Арстанбек Буйлаш уулунун ырлары кыргыз тарыхы менен келечегин ичине камтып, арман күйүтү менен оргуштап чыккан. Тилекке каршы, Арстанбектин жаш кезиндеги чыгарган ырлары бизге чейин сакталып келген жок. Эл оозунда сакталып, али да болсо айтылып жүргөн Арстанбектин ырларынын көп бөлүгү анын кийинки 50-жылдардан тартып өлөр алдындагы ырлары. Ошондуктан анын мурунку акындык жүзүн ачык мүнөздөй албайбыз. 1850-жылдары Арстанбек көл башындагы туугандарынын, тагыраагы бугулардын чоңдорунун жанына көчүп келет. Бул кезде ал оң солго атагы чыгып, бүт кыргызга журтуна ойчул олуя аталып таанылып калган кез. Бул кезде кыргыз эли башынан өткөргөн бир топ аалаамаатты, күчтүү капсалаңга катуу, кан төгүлгөн кызыл кыргындуу күндөрдү өткөрөт. Хандардын башы кесилип, менменсинген эрлер өлүп кетет. Ала Тоонун аймагын катын баланын ыйы, эр азаматтын үшкүрүгү басат. Заман кыйчалышып, олку солкусу көбөйөт. Ансыз эле мындан мурун чабылып, чачылып, тукул жураган эл. Акырында Россия падышалыгына айласыздан багынып беришет. Арстанбек замандын ушундай түрүн көрүп туруп, «Тар заман» деген поэмасын ырдаган. Бул поэмасында замандын түрүн өтө чебердик менен мүнөздөйт. Анда элдин малынан, жеринен, суусунан, жада калса башынан айрылгандыгын айтат. Элдин таалайсыз келечегин сүйлөйт. Элден мурунку нарк нускалар кетип, кийинчерээк башка эл болоорун сүйлөйт. Мына ушундан тартып 1850-жылдардан Арстанбек социалдык мааниси өтө терең болгон ыр поэмаларды ырдап, нускоочу акынга айланат. Ооба, келечеги кең ырлар тар учурларда жаралаары бышык. Арстанбек Буйлаш уулу «Тар заман» поэмасын ырдаганда, бул поэма эл арасында желдей тарап жайылат. Ошондо белгилүү акылман деген мыктылардын бири «Арстанбектин тилин кесип, көлгө салуу керек» деп элге жарыялайт. Анткени келер жамандык бир ырчынын, бир сынчынын оозунда болот. Эгер Арстанбек өлсө, анын айтканындай ал өлчөөсү жаман заман келбей калаар деп, акындын өлүмүн негиздеп түшүндүргөн. Эл андай акылмандуу көрүнгөн бузукунун тилине кирип, акынына кол көтөрө алган жок. Арстанбек элдин көкүрөгүн алган муңу менен заарын өтө чеберчилик менен ырдай алгандыктан, эл аны булбулум дешип барктаган. Тар заман бир мезгилде эмес, болжолдуу түрдө 1852, 1870-жылдары түзүлүп калыптанган. Анын окуясы шарттуу түрдө эки бөлүктөн турат. Орустар басып келе жатат деген кабардан улам ырдалган ырлар. Орус колонизаторлору кыргыз жергесине келип орношуп, бийлигин бекемдеген мезгилде акын күбө болгон окуяларды чагылдырылышы. Акындын кабылдоо, баамдоо жөндөмү, чеберчилиги ушул кырдаалда баяндоодо ачык көрсөтүлөт. Бул поэмасында социалдык маселелерди курч козгоп, орус колонизаторлорунун кыргыз элине көрсөткөн жапасын өтө таамай сүрөттөйт. Акын заманды азуулууга бар заман, бечарага тар заман катары мүнөздөгөн. Орустардын келиши менен кыргыз коомчулугунун башкаруу иштерине, турмуш тиричилигине, элдик каада салтына, кулк мүнөзүнө кирип жаткан өзгөрүүлөргө ой жүгүртүп, ал жылыштарды көбүн эсе ата бабанын нускасынын, калыптанган элдик адеп ахлактын бузулушу катары кабыл алган. Ошондой эле тар замандын өзүнө таандык обону, күүсү, кайрык кайталоолору комузда коштолуп аткарылган. Салмактуу сөз, укулуктуу обон үн айкалышып, калктын көкөйүндө уялаган ой санаасын козгоп, угуучуларга зор таасир калтырган. Чыгарманы акындын аткаруусунда угуп көрүп калгандар «Арстанбектин ырын көпчүлүк бүтүндөй дитин коюп, тунжурап, ыйлап угуп отурушаар эле» деп бир ооздон эскеришчү. Чындыгында эле жайлуу конуш жерин, өз алдынчалыгын жоготуп, орус колонизаторлорунун бийлигинен жабыркап турган калк тар заманды өз жашоосунун күзгүсү катары кабыл алган. Комуздагы күйлөрү менен да, обондуу ырлары менен да атагы чыккан Арстанбек өз калкынын Орусияга каратылышын санар коом менен кабыл алган. Алматыдан аттанып, орус келе жатыр ай. Кыска чөптүн баарысын коруп келе жатыр ай. Узун чөптүн баарысын оруп келе жатыр ай деп боздогон Арстанбек Буйлаш уулу орус букаралыгына өтүүнүн ордуна Кашкардагы Жакыпбектин мамлекети менен ынтымакташ болууга чакырган. Арстанбек кошок, арман, санат, терме, керээз ар кыл багыттардагы ырлар, поэмаларды жазган. Айтыш өнөрүнүн ири устаты болгон. Ал чыгармачылык багыты жагынан нускоочу ырлардын тобуна кирет. Төштүк, Кожо жаш, Чоро, Берди кожо жалгызым, Беш казак сыяктуу эпос поэмаларды Көкөтөйдүн ашын чебер аткарган деп айтышат. Бирок анын айтуусундагы эпикалык чыгармалардын биринин да тексти бизге жеткен жок. Айрым билгендердин айтымына караганда, ал комузчулукту, акындыкты бирдей алып жүргөн. Анын 200гө жакыны өзүнүн төл чыгармасы болгон деген кеп бар. Анын чоң комузчулар аркылуу бизге жеткен Арстанбектин арман көөсү, Кербез, Кет букасы, Ат чубатар ботою, Залкар күүлөрүнүн катарында турган. Көптөгөн кыргыз, казак ырчы комузчулары менен беттешип, бири дагы аны жеңе алган эмес. Атактуулардан комузда Ормондун уулу Сейилканды, түштүктүк сарт ырчыны жеңген. Таластык чоңду акындын жандырмагын жандырып, айтыштын татаал түрүндө да өз жөндөмүн көрсөткөн. Бир жолкусунда жеңи жок аны издеп барып, Каркарада кезигип, саламдашып ырдашат. Казак ырчысы Картаңбай менен беттешип, ал айтышпай жеңилсе, айтса сөзү куюндай деп сыпатталган Сүйүнбай менен жолугушуп, алар бири бирин оодара алышпаптыр. Булар бизге белгилүүлөрү гана. Өз чыгармачылыгы менен замандаш акындарына да жана кийинки кыргыз төкмө акындарына да зор таасирин тийгизген. Анын улуулугу өз доорунун курч проблемаларын козгоп, элдин турмуш жагдайы, келечектеги тагдыры, коомдук социалдык абалы жөнүндө терең ой жүгүртүүсүндө. Тилекке каршы, Залкар акындын чыгармачылыгы совет доорунда бир жактуу бааланып, анын патриархалдык феодалдык мүнөздөгү көз карашы өтө коюулантылып, баса белгиленип келгендиктен, ал эскичил ырчы катары сындалган. Андыктан Арстанбек Буйлаш уулу изилдөө иликтөө алкагынан четтетилип, чыгармалары жыйналбай,. Ошол кезде туура баасын ала алган эмес. Мурасына кайрылуу эгемендүүлүк жылдардан кийин гана колго алына баштаган. Чыгаан акын, комузчу, ойчул, күүчү Арыстанбек Буйлаш уулу 1878-жылы 54 жашында дүйнөдөн кайткан.